Assalamu алейкум кыздар. Бүгүн бир 15 мүнөткө эфирге чыгайын дедим. Анткени көп каттар келип атат измена боюнча. Мындайча айтканда кыргызчасын атайын сөздүктөн карап көрдүм. Бул аял менен эркектин ортосунда болгон бейопалык деп жазыптыр да, бирок мен чындыгында кыргызча сөзүн жакшы түшүнгөн жокмун. Орусча айта берейин, баарыбыз эле түшүнөт болушубуз керек. Измена деген эмне? Негизи измена өтө чоң мындай окуулардын бири да, мындайча айтканда бул ошол эркек менен аялдын ортосундагы келишим жоктугунан келип чыккан, же болбосо көбүнчө учурларда аял өзүнүн аялдык сыпаттарын андан тышкары чыныгы аялдык күчүн билбей эле күйөөгө чыгып алганда, же болбосо өзүн өзү мындай кабыл албай эле, өзүн өзү түшүнбөй эле мамиле куруп алганда келип чыгат көбүнчө учурларда. Эмнеге? Көбүнчө учурларда негизи психология жагынан дагы, подсознание, аң сезим жагынан дагы измена бул айым кишиге мындайча айтканда өтө керектүү нерсе деп билсе болот да. Буну кантип түшүнсө болот? Мисалы үчүн, аял киши үй бүлөсүндө күйөөсү ошондой кадам жасады дейли, изменил. Бул жерден аял киши өзүн ушундай жертва сезип, өзүн өтө мындай көп жаман сезимдерди ичине камтып алып, ошол жинин баардыгын күйөөсүнөн чыгарганга аракет кылат, же балдарынан чыгарганга аракет кылат. Бул эң биринчиден таарыныч сезимдери күчтүү да бул жердечи. Анткени аял киши ошол эркегинин башка аял менен болгон мамилесин көзүнүн алдында элестете берет да. Мындайча айтканда, бул нерсе дайыма көзүнүн алдында боло бере турган иш да. Балдарым үчүн үй бүлөмдү сактап калам, мен күйөөмдүн изменасын кечирем деген айымдар өтө көп да. Ооба, ал айымдар негизи эле кечиргенге аракет кылышат, өзүн жеңгенге аракет кылышат, коркуу сезимдерин алганга, жеңгенге аракет кылышат, таарынч сезимдерден арылганга аракет кылат. Бирок бир жыл өтөбү, 2 жыл өтөбү, 10 жыл өтөбү, аял кишинин ичиндеги жүрөгүндөгү чоң таш, мындайча айтканда, ошол изменадан келип чыккан чоң таш, көйгөй ичинен чыкпайт да. Бул ойлор менен, элес менен, күйөөсүнүн дайыма ошондой бирөө менен мамиле кылып аткан элеси көз алдында боло берет да аялдынчы. Анан күйөөсү изменадан кийин көп учурларда кечирим сурайт. Мен экинчи эч качан мындай ишке барбайм, мен кечирип кой алтыным, жаным деп күнөөлүү сезимдердин негизинде бул аялга өтө чоң сүйүү, жакшы мамиле, же болбосо жумшак мамиле кылганга аракет кылат. Айым кишиге бул нерсе өтө жагат. Жөнөкөй жашоодо, изменасы жок жашоодо мындай сөздөргө бул айым жетпей калган да. Бул нерселер жагымдуу, кулагына жагымдуу, жүрөгүнө жагымдуу нерселер күйөөсүнөн албай калган, кантип алышты да билбеген да. Бул ошол аялдык сыпатынын жоктугун көрсөтөт, андан тышкары көп мындай аялдык күчүн билбегендигин көрсөтөт да. Ошонун негизинде изменадан кийин жанагындай жылуу сөздөрдү, дайыма кечирим сураган сөздөрдү уга берип, аял кишиге таарыныч өтө керектүү инструмент катары керек да. Мындайча айтканда, ага выгодно да, то есть обижаться. Ага өтө бул болгон окуядагы выгодный жагын да көрсөтөт да. Мындайча айтканда, ага ошол нерсе жагат. Мисалы үчүн,
1-2 жылдан кийин деле эртең менен туруп алып аялым маанай жок, күйөөсүнөн көптөн бери, мисалы үчүн көптөн бери дегенде 2-3 күн жылуу мамиле укпай эртең менен туруп алып эмне маанайың жок жаным деп күйөөсү сураса, билесиңби эртең менен туруп алып эле телевизорду сая калсам, ал жерде жанагы Желмугузунга окшогон бир катын жүрүптүр да, ошону көрүп алып маанайым түшүп кетти. Ошол нерсени кайра элестетип алып эле жүрөгүмдөн эч чыгара албай койдум, тажап кеттим деп эртең менен ыйламсырайт да, мындайча айткандачы. Анан күйөөсү жаным кечирип койчу, мен сенден кечирим эле сурап жүрөм, мен сага айтпадымбы, экинчи кайталанбайт, маанайыңды түшүрбөйчү эртең менден баштап деп, ал дагы ошол 2 жылдан бери күнөөлүү сезим менен жашап келип, жанагы жылуу сөздөрүн дагы айтат да. Бирок бардык эле эркектер 2 жылга чейин чыдай бербейт да. Ар бир адам өзүнө мындай кечиримдүү мамилени күтөт. Мындайча айтканда, ар бир эркек буну чыдап жашай албайт да. Мындайча айтканда, кечирим сураган адам мен кечирилдим деп өзүн сескенге муктаж болот да. Анан ооба кечирдим деп эле анан кайра башынан баштай бергенде ал эркек дагы тажайт. 1 жыл болобу, 2 жыл болобу, 3 жыл болобу, бирок анын тажаган убактысы келет дагы, анан толугу менен сен мени тажаттың, канча жолу кечирим сурайм эми сенден, өмүр бою сага эле көзүңдү карап жүрмөк белем деп ал да жинденип бир убакта ошол чечимге келет да. Мен чыдай албай калдым, сенин маанайыңды дагы, сенин характериң дагы мага такыр жашоом болбой калды деп, мен мындай жашоого мага кереги жок деп кийимдерин чогултуп баштаганда, анан аял киши өзүн күнөөлүү болуп сезип баштайт дагы. Кечирип койчу, ооба мен ушундай итчилык кылдым деп өзүнүн күнөөлүү сезимдерин көбөйтүп, анын негизинде кайра эле аял киши ким жаман болуп кала берет да. Ошон үчүн силер ойлонуп көргүлө да, мындайча айтканда, күйөөңөр бар, күйөөңөрдүн эң биринчиден мен кандай аялдык сыпаттарга ээ болушум керек. Чыныгы здоровый деп коет мамилелер, то есть нормалдуу мамилелерде ошол изменасы жок же күнөөлүү сезимдери жок, мен өзүмдүн күйөөмөн жылуу сөздөрдү, жылуу мамилени, жакшы маанайды кантип алсам болот, ошол суроого өзүңөргө жооп тапканга аракет кылыңыздар. Жооп таба албасаңар, азыр интернетте деле толтура курстар бар, мисалы үчүн, андан тышкары ютубта ачсаңар, ал жакта деле толтура маалымат. Азыр маалыматка бай заман да. Силер сөзсүз түрдө суроо пайда болсо сизде, сөзсүз түрдө жооп табасыз. Бирок канчалык эле жооп таба албай жатсаңыздар, анда биздин бакыт клубуна же суктандырган айым курсуна жазылып окуңуздар. Мисалы үчүн, измена болуп, бирок жүрөктөн эч кетпеген сезимдерди, ошондой кыжырлануу, ызалануу сезимдерин кетире албаган айымдар бул нерсени өзүңөр менен өзүңөр жеңип, же болбосо кандай десем, китеп окуп бул нерседен арыла албайсыз да. Анткени бул сезим. Ал сезим силердин денеңердин бир жеринде калып калган нерсе да. Мындайча айтканда, ал денеде калган нерсени же кесип ыргытып жибериш керек, бирок сезимдерди биз кесип ыргытып жибере албайбыз. Же болбосо бир способ менен же бир нерсе менен иш кылсам, эмне болсо да иш кылса ошону кетиришибиз керек да. Бирок кантип кетиришибиз керек, эмне кылышыбыз керек, кандай буну кабыл алышыбыз керек, бул маалымат боюнча дагы бакыт клубунан көп маалымат алып, ошол жактан окуп
тарын сезимдериңерден арылсаңыздар болот. Анткени ар бир адам жашоосунда өзүнүн ички дүйнөсү менен иштегенди билиш керек. Эң чоң, мындайча айтканда, кыргызчасын билбей атам, бирок боль бул жан дүйнөнүн оорусу да. Оору. Эң чоң оору бул жан дүйнөнүн оорусу да. Анткени дененин оорусун биз көпчүлүк учурларда жеңе алат экенбиз дагы, бирок жаныбыз, жүрөгүбүз ооруганда бул нерсени жеңгенге биз жоопторубузга, суроолорубузга жооп таппай калат экенбиз да. Бир жер ооруса, баш ооруса, стромон ичебиз, тамак ооруса дагы бир иши кылса дары ичебиз. Жүрөк ооруганда, сезимдер кетпегенде, мамиле бузулганда дары керек дагы. Ага дагы мындайча айтканда жеңилдик керек. Жеңил, тынчтык жашоо керек жүрөктө. Андыктан бул нерселерге дагы жооптор бар. Бул жактан дагы силер толугу менен көп нерседен тынчтык алсаңар болот да. То есть буга дагы өзүнүн жолдору бар да, буну жеңишкечи. Поэтому кыздар, бардык жашооңордо болгон көйгөйлөр, эркектердин изменасы, силерге жылуу мамиле жасабагандыгы, же болбосо даже чоң эле биздин айымдарыбыздын балдар менен мамилеси бузулушу, же балдардын оорусу, же болбосо негизи эле жумуш болбой, акча таппай калып, көп нерседен мындай кыйналган учурлардын бардыгы бул биздин билимсиздиктен да. Анткени бардык нерсеге, бардык силердин сурооңорго жооптор бар. Просто силер издегенди билишиңер керек биринчиден. Экинчиден, туура суроо бергенди билишиңер керек. Биз көп учурларда суроону да туура бергенди билбейбиз да. Ошон үчүн туура суроо берип, туура жол издеп, обязательно силер жолун табасыңар да. Мен негизи эле бул нерсеге ишенем. Ошон үчүн кыздар, 15 декабрда жаңы набор башталып атат. Жаңы клуб, бакыттын жаңы поток чогулуп атат. Андыктан жарыяларды карап, модераторлерге жазып, телефон, WhatsApp'ка жазып, же болбосо шапка профиль турат, ошол профилде эле мындайча айтканда баракчанын бетинде WhatsApp'ка өтүүчү ссылка бар. Ошону бассаңыздар, сразу биздин модератордун WhatsApp'ына өтөсүңөр. Анан клуб бакыт боюнча жазып аттым эле деп сурасаңыздар, ал силердин суроолоруңузга жооп берет. Негизи айына 1000 эле рубль. Мындайча айтканда бул өтө кымбат, мындай бир жетпегис нерсе эмес да. Бирок ал жакта маалымат өтө көп. Өзүбүздүн окуп аткан кыздардан деле, мисалы үчүн, байкаштырып сурап көрсөңүздөр, отзывдарды окуп көрсөңүздөр, бир чечимге келип, окууну баштап өзүңөрдү өзгөрткөнгө жолуңарды ачасыңар да. Силер өзүңөрдү өзгөрткөндө өзүм эле бактылуу болуп кетем деп ойлобогула. Силер өзүңөрдү өзгөрткөндө силердин балдарыңардын мамилеси, күйөөңөрдүн мамилеси, ата энеңердин, негизи эле жумуштагы, айлана чөйрөдөгү адамдардын силерге болгон мамилеси өзгөрөт. Анан өзүңөрдүн дагы жашоого болгон түшүнүк такыр башкача болот да. Биз мисалы үчүн азыр 30 жашка чейин баарыбыз жашап келебиз, же 40 жашка чейин жашап келдик. Иш кылса ушул азыр канчада болсоңор, ушул убакытка чейин силер жашап келдиңер, бир определенный бир ойлор менен жашап келдиңер да. Анан ал ойлоруңар силердин жашооңорду өзгөртпөсө, анда бирдемени башыңарда, мээңерде, аң сезимиңерде, жүрөгүңөрдө өзгөртүш керек да. Ошол эле ойлор менен, ошол эле сезимдер менен дагы жашап кете берсеңер, жашооңор өзгөрбөйт да. Андыктан бардыгы ойду өзгөртүш керек. Ойду өзгөртүш үчүн билим алыш керек.
Барыңар, куш келипсиңер. Андыктан биздин IGTV деген разделди да карап көрсөңүздөр, аякта дагы акысыз сабактар өтө көп, пайдалуу. Карап маалымат алыңыздар. Барыңар, жакшы көрөм. Салам алейкум.